Чыкты. Мырзалар, келиңиздер жардамга. Айтып беремин. Кетти. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар! Ассалому алейкум, урматтуу Facebook көрүүчүлөрү! Азыркы учурда Фейсбукта тарап аткан кандайдыр бир мындай ээн учураган көрүнүштөгү видеодогу талкуу болуп жаткан, талкуулап жатасыздар. Ошол учурдагы, ошол видеодогу мен эми буну ал кадрдан анча деле мен эмесмин деп, Алладан жашырбаган элден жашыра белем дегендей, мен өз кылыгым үчүн, бүткүл ушул талкуу кылып аткан ушундай жоругум үчүн, ушундай мээге сыйгыз жорук дейбизби же адам кылбаган жоругум үчүн кечирим сурайм тизе бүгүп, урматтуу кыргызстандыктар. Бул сиздердин ой пикир айтып жатканыңыздар мен үчүн сабак болсун. Мен өз күнөөмү толугу менен мойнума алам жана өкүнөм. Бул видеону алар үзүлгөн жерде эле чыгарыптыр, а буга чейинки ситуацияны миң деле айтсам деле, күнөө мен ал жерде карындашка, аял деги эле, биздин коомубуздагы аял кишиге андай жоосун аракеттер эч ким тарабынан болбошу керек, тем более биз тараптан дагы ондой болбошу керек эле. Ошого туура түшүнүү менен кабыл алыңыздар. Эми адашабыз, баарыбыз пенде экенбиз. Адашып калдым кечээ. Чындыгын айтканда, спирттик ичимдиктерди ичкен болчубуз. Ошого бир аз ошондой окуялар болуп кетип атыптыр. Жалпыңыздардан кечирим сурайм. Дагы эле ошол эле учурда мен ошол багыттагы жамаатты, журналисттерден жана ошол кечээки бизге конок болуп барган алып баруучулардан, тиги мырзадан, тиги карындаштан расмий түрдө бүгүн барып, ал жерде өзүнүн жумуштап аткан жерине барып, кечирим сурап, ал жерден колдорунан кармап, ушундай болуп калыптыр деп туруп, түшүндүрүү менен айткан аракет кылдым. Кечирдиби, кечирбедиби, эми аны бир гана Алла же жараткан өзү билет. Анан мен кечирим сурап, бир мындай адам катары алдынан өтүп койдум. Мен дагы ушу элден ушундай кылыксыз жоругум үчүн, болбогон көрүнүш, күтүлбөгөн жоругум үчүн элден дагы мен тизе бүгүп кечирим сурайм, урматтуу кыргызстандыктар. Эми адам адашат экенбиз, адам адашат экенбиз, ушундай окуялар болуп кетет экен, ушул жактан видеого тартат экен. Мен дагы чындыгында ушундай контенттерди бирөөнүн абийирин ачып видео кылат элем. Аллах мага, Кудай мага жараткан ушул күндү азыр менин пешенеме салып турат десем, жаңылышпайм. Мен дагы бир ирет кечирим сурайм ошол жердеги биздин алып баруучудан, алып баруучу карындаштан жана деги эле мени сындап аткан, ушул видеолор менен тыкырма тыкыр бөлүшүп аткан баарыңыздардан кечирим сурайм. Келиңиздер, эми кечириңиздер ушул нерсе. Макул, видео таргыңыздар, сөгүңүздөр, уруңуздар, просто эң негизгиси кечиримдүү болойлу. Мен өз күнөөмдү толугу менен мойнума алам жана өкүнөм. Мага мындан кийин мен өзүмдү коомчулукта жана ушундай мероприятияларда кандай алып жүрүүнү сиздер мага сабак берип атасыздар. Буну мен толугу менен мойнума алдым. Келиңиздер, эми бир ушу кечирип коюңуздар, болду, ошол эле эң негизгиси. Дагы бир ирет кечирим сурайм.